Мутаффифун сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси таразадан кымтып калуучулар дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн сүрө 36 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Таразадан алдагандарга азап. Алар адамдардан өлчөп алышканда толук алышат да, башкаларга таразалап өлчөп беришсе, кемитип беришет. Алар кыяматта тирилерин анык экенин байкап билишпейби? Улуу күндө, кыямат күнүндө. Дал ошол күнү адамдар ааламдардын эгесине туруп келишет. Жок, ыплас бузукулардын китеби Сижжинде жазылып коюлган. Сен Сижжин эмне экенин билесиңби? Түшүндүрмө: каапырлардын амалдары жазылган китеп Сижжин. Мөөрдөлгөн китеп. Ошол күн жалган дегендерге азап. Алар кыямат күндү жалган дешчү эле. Чектен ашкан күнөөкөр гана аны жалган дейт. Биздин аяттарыбыз аларга окулса, алар: «Мунун баары мурункулардын уламыш жомогу», – дешет. Жок, жасаган иштери себептүү алардын жүрөктөрүн кара так каптап калган. Акыйкатта ошол күнү алар өз эгесинен тосулуп калат. Жаратканды көрө албай калышат деген маани. Андан ары алар алоолонгон отко киришет. Анан аларга: «Мына ушулар силер жалганга чыгарган нерсеңер», – делинет. Акыйкатта такыбалардын китеби Иллийинде сакталат. Сен Иллийин эмне экенин билесиңби? Түшүндүрмө: Иллийин – асмандын жетинчи кабатында, кол жетпес бийикте сакталуучу мумундардын иш аракеттери жазылган китеп. Түшүндүрмөнүн аягы. Мөөрдөлгөн китеп. Алар үчүн Аллахка жакын периштелер күбөлүк беришет. Акыйкатта такыбалар бейиште болот. Бийик орундуктарда көз салып турушат. Сен алардын жүзүнөн бейиштин жыргалын байкайсың. Аларга мөөр басылган суусундук берилет. Мурун эч ким ачып ичкен эмес суусундук берилет деген маани. Анын бүтүшү, акыры жыпар жыттуу. Анын ширеси Тасним. Тасним – бул кошулманын, ширенин аты. Аллахка жакындар гана мөлтүр булактан ичишет. Күнөөкөрлөр момундардын үстүнөн шылдыңдап күлүшчү. Момундар алардын жанынан өтүп баратканда, алар шылдыңдап, бири бирине көз ымдашчу эле. А качан өз кишилерине кайтып барганда, өз кылыктарына маашырлана кайтышчу. Аларды, момундарды көргөн кездеринде: «Аныгында булар адашкандар», – дешчү эле. Бирок бул күнөөкөрлөр момундарга көзөмөлчү кылып жөнөтүлгөн эмес. Ал күндө момундар каапырлардын үстүнөн шылдыңдап күлөт. Бейиште бийик мамыктардын үстүндө көз чаптырышат. Жумшак орундуктардын үстүндө көз чаптырышат деген маани. Каапырлар өз кылгандары үчүн сооп алмак беле?